Коррупция деген деле биз бажы кызматын ойлоп келебиз, туурабы? Анткени узак жылдар бою коомчулукта бажы өткөрмө бекеттеринде жемкорлук гүлдөгөн деген түшүнүк калыптанып калган. Бирок соңку жылдары бажы кызматында болуп көрбөгөндөй өзгөрүүлөр болгону талашсыз. Барган сайын өткөрмө пункттарында коюлган акылдуу камералар менен товар же фураны өткөрүп жиберүү мүмкүн эмес. Биздин кабарчылар Кытайдан келген жүктөрдү өткөргөн Торугарт пунктуна барып, автоматташтырылган тутум кандай иштерин жеринен көрүп келишти. Теманы кесиптешим Айгерим Жаныкул кызы айтып берсин. Климаты катаал Торугарт аймагы деңиз деңгээлинен 3800 метр бийиктикте эртеден кечке суук шамал соуп турат. Өткөрмө көзөмөл бекетинде кызмет этип турган адам менен тааныштык. Анын аты Сапар. Сапар мырза, саламатсызбы? Дагы бир жолу саламдашып коелу. Бул жакта аба ара туурасында айтып жатам, кышында бир той эле суук болсо керек. Кантиңер быйыл? Погода аябай суук, өңгөчө быйыл аябай суук болду. Минус 50 градуска чейин чыкты быйыл. Ага. Мында тоолу район болгондуктан, суу бийик болгондуктан аябай кыштын суук. Шамал да катуу болот экен, э? Азыр жазгы шамалдагы негизи жайкысында эле салкын. Бажыга түшкөн ири төлөмдөрдү чогулткан өткөрмө бекеттердин бири дал ушул Торугарт. Кытайдан жүк ташуган фуралардын агымы эртеден кечке тынбайт. Эми алар кандай текшерилерин көрүңүз. Сапар мырза, биз эми азыр күнүмдүк силердин жашооңордо ушул өткөрмө пункттарда фура же ошол эле жеңил автоунааларды кандай өткөрөсүңөр? Ошол боюнча баштапкы этап кайсыл иштен башталат? Азыр көрсөтүп берсеңиз бизге. Торугарт өткөрүү өтмөгөндө мына баштапкы этап ушул жерден башталат. Ушул жерден Кытай Эл Республикасынан келген машиналар мына могу Чыша деп коет, бияктан Чышага келип ушул жерден токтойт. Бияктан биринчи чек ара көзөмөл өтөт. Андан ушул жерден мына биякты көрүп атасыңар, мына полный камера. Кирген чыкканы полный камерага тартылат бияктан. Бул жерден Кытайдан келе жаткан тиричилик буюмдардан тартып автомобилдерге чейин кирет. Адегенде келе жаткан жүктүн Кытай тарап бекиткен пломбасын текшерүү керек. Сиз акылдуу камералар деп жогоруда атап өттүңүз. Кайсыл функцияны аткарат? Бул акылдуу камералар өзүндө программа бар. Бул каждый машина киргенди өзү санайт. Онлайн түрдө 24 саат бою санайт бул деген. Онлайн түрдө жогору жакка бул берилип турат. Кытайлардын пломбасы, Кытайлар салат. Ага. Республика пломба басылып келет, ошо пломбасын текшеребиз. Бул жерден киргизебиз. Андан ары келген машина радиациялык порталдык монитордон өтөт. Бул жерден өткөндө бияктан радиацияны текшерет. Мына азыр фура өтүп жатат. Бияктан радиациясы, радиационный фон повышенный болсо, срабатывать этет да. Бирден агер нормальный болсо, мына бул жерден өтөт. Каждый кирген фура бияктан ушинтип текшерилет. Экинчи этапта ошол радиация аныкталсачы? Радиация эгер мындай повышенный болуп аныктала турган болсо, биз анда өзүнчө накопительге токтотобуз фураны. Аяктан уже специалисттер уже углубленный эме кылышат, текшеришет. Андан соң унаанын салмагы өлчөнөт. Жер алдында тараза коюлгандыктан андагы сандар дароо такчадан көрсөтүлөт. Бул токтобой эле өтүп кете бериш керекпи? Бул токтобой эле өтөт. Биякта деген динамический тараза турат ушундай. Андан кийин жүрүңүз, тияктан эмесин тараза кагазы азыр бияктын ичинен чыгат. Мына бул жерден, мына ушул жерде негизи бажы жол жоболоштуруу ушул жерде өтөт. Бияктан акт досмотра жазылат, мына оформление биякта отурат. Анан мына бияктан тараза көзөмөл жүргүзгөн инспектор. Мына бул жерден мисалы азыркы биз өткөзгөн фуранын азыр актысы ушул жерден чыгат. Бажы коштоочу документтери менен келген айдоочулар кезек кезеги менен кабыл алынууда. Документтер турат, азыр шарттуу кетебизби түп бүтүрүп алып. Документ жок болсо туруп калабыз. Торугарт жака биз экинчи жолу келдик, анан андай деле бияктан бир эме байкаган жокпуз. Нарушенияларды очередь менен келебиз, бияктан регистрация кылабыз, анан очередь менен өтөбүз. Камеранын фиксациялары тети жакта жаңы кирип атпайбы? Машина кирип келатканда ошондо номерин, тип машины фиксировать этип атпайбы? Анан канча количество, канча дегендердин барчы ошол мына ушул жакта да. Уже мына фиксация боло баштады көрүңүздөр, мына Q54312, Q54312 грузовик белый тип грузовик депчи. Ушундай болуп фиксация болот да. Анан мындай баарын фиксация кылат. Красный грузовик, номер, баланча дегенчи мисалы. Жүк ташыган унаанын ичин текшерүү кылдаттык менен текшерилет. Эсепке алынбаган товарларды ташып кирүү тобокелдигин жоюу үчүн автоматташтырылган бажы системасынын иши үзгүлтүксүз жүрөт. Андан кийинки этап рентген көзөмөлү.
жакшы сапатта ошол рентген текшерерин эмнеден улам билсек болот? Мисалы, бул рентген аябай күчтүү рентген. Бул 40 сантиметрлик темирдин ар жагында көргөзөт. Ошондуктан мындан биздин бир нерсе көрүнбөй калыш деген ал мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, э? Мүмкүн эмес. Жүрүңүз азыр, ичинен кирип туруп, азыр мына машинаны киргизебиз. Азыр деген монитордон полный көргөзөбүз. Бул деген эң биринчиден коопсуздук. Бул эшик блокировка болот, андан кийин анан уже сканирование кыла бергесе уруксат деген сөз. Андан кийин бияктан водитель документтерин берет, бияктан товара соправительный жүктү коштоо документтери. Бияктан сканировать этилип туруп, бияктан сканерден өткөндөн кийин бул автоматик бар базага чөт. Контейнердин ичинде 2 автоунаа бар экен. 2 автоунанын ичинде биз бул рентген установка 4 цвет менен көрсөтөт. Углерод, алюминий, свинец, железо болуп. Ошол менен определять эткен күнүбүздө өңү менен көрсөтөт. Ошол өңү менен караганда бияктан коркунучтуу эчтеке жок экен. Машина ушул жерде турат. Анан водитель колуна айдоочу документтерин алып алып, башка жакта башка службаларды өтөт. Фитосанитарды көзөмөлдөн өткөн айдоочулар эми автоматташтырылган тутумдан чыгарылган бардык документтерди топтоп алып, кантты көздөй сапар алганы жатат. Мен жанагы чогулган документтин баары сейф пакеттин ичине салынат. Сейф пакеттин ичине салынат. Анан мунун биягы оозунан болсо чапталат. Муну эч ким ачкан укугу жок, муну только бажы кызматкери ачканга гана укуктуу. Бажы кызматынын коштоо бөлүмүнүн инспектор Тилекбайкенин колунда азыр эле биз көргөн ошол сак каптарды алып кетип барат жатат. Каз катар тизилген ошол 10 чакты фуранын коштоосунда андан ары сиз бажы терминалына жөнөйсүз, э? Сиздин ишиңизге ийгилик каалайлык, жолуңуз шыдыр болсун, жакшы жетип алыңыздар дейлик. Жакшы барыңыз. Мына биз кечээ Торугартын аймагынан узаткан фураны биз азыр бир нече сааттардан кийин канттын терминалынан тосуп алып жатабыз. Саламатсызбы? Кандай жетип алдыңыздар? Жакшы. Жүк түшүрүлөрдөн мурун бул жерден дагы кайрадан фуранын салмагын текшерүү керек. Төрт тарабында тең камералар орнотулган. Уна айдалып токтотулган соң толук маалыматты дароо эле анча алыс эмес жердеги бөлмөдө чагылдырылып жатат. Жүк ташыган машиналардын маалыматы камтылган капты кошола келген кызматкердин жумушу дал ушул жерден жыйынтыкталат. Маалымат кагаздарын ал терминалга өткөрүп берүүдө. Азыр участник беттер келет. Биздин балдар, инспекторлор жана транзитти жабат, жапканда автоматически ДВХ чыгат. Документ временного хранения. Участник бед келет. Ошону алар алып кетишет. Алып, бул жакта таможенный специалисттер бар биздин бул жакта. Ошол жака бастырып, декларациясын даярдап, декларация на товары. Сразу жанында РСК банк бар, ошо жака платежи они оплачивают, төлөшөт. Өткөрмөк пункттагы биз көргөн бардык кыймыл Бишкектеги бажы кызматынын башкы кеңсесинде көрсөтүлүүдө. Айтмакчы, биз Торугарттагы толук кыймылдын бардыгы көзөмөлгө алынат деп айтылып жаткан мониторинг, мына ушул мониторинг. Бул Бишкектеги борбордук аппаратта жайгашкан кырдаал борбору деп аталат. Өзүңүздөр көргөндө, бул жакта кыймыл толугу менен 24 саат бою жүргүзүлөт экен. Эч кандай бул жактагы жазууларды алып салууга же өчүрүп салууга мүмкүн эмес. Ушул кезге чейин бир да жолу бул тутумдун иштөөсү үзгүлтүккө учураган эмес. Программист адистерден турган атайын топ бул борбордо көз салып турат. А бул болсо экинчи кырдаалдык борбор. Бажы кызматынан тышкары дагы бул жерде президент жана министрлер кабинетинин төрагасы жалпы эле өткөрмө пункттарындагы кыймылга тыкыр көзөмөл жүргүзөт. Бул маалыматтар дайым президентке жана министрлер кабинетинин төрагасына дайым онлайн түрдө берилип турат. Бул жерде азыр көрсөңүздөр, бул жерде көрүп атасыздар, бажы төлөмдөрдүн динамикасы көрүнүп турат ар бир жылга, ар бир айга. Мына бул жерден сиздер көрсөңүздөр болот, мына бүгүнкү күнү мына март айына план боюнча 6 миллиард 574 миллион сом коюлган, бүгүнкү күнгө аткарылуусу ашыгы менен аткарылып атат 7 миллиард 392 миллион сом. Ошентип биз Торугарттан бери сапарыбызды карытып келип, мына ошол
кырдаалдык борбордогу маалыматтардын топтомун көргөн соң, бажы төлөмдөрүндөгү динамикалык өсүштү байкап жатабыз. Ошол эле сиз алган социалдык жөлөк пулдардын жогорулап жатышы ушул бажы төлөмдөрүнүн кирешесинен улам экендигине ынандык. Демек, былтыркы жылдан бери жөлөк пулдар 100%дан 200%га чейин көбөйдү. Баткен облусуна өзгөчө статус берилгенине байланыштуу чекарада жайгашкан аз камсыз үй бүлөлөрдүн балдарына 2400 сомдон берилип жатат. Мисалы ретинде айта кетелик. 2021 жылы аз камсыз болгон үй бүлөгө 3 миллиард 804 миллион 325 миң сом көмөк берилген. 2022 жылы болсо 4 миллиард 879 миллион 681 миң сом бөлүндү. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар алып атышат. Бала кезинен айыптыгы барларга мурда 4000 сом төлөнсө, өткөн жылдан бери алар 8000 сомдон алышууда. Майыптын категориясына жараша төлөмдөр дагы 200%га чейин кошулду. Ал эми ата-энесинен ажыраган балдарга берилүүчү төлөмдөр 22 жылдан тарта жарым жетим балдардыкы 1000 сомдон 3000 сомго, томолой жетим балдардыкы 2000 сомдон 6000 сомго көтөрүлдү. Жогордагы төлөмдөр үчүн бюджеттен мурдагы жылы 4 миллиард 136 миллион 685 миң сом бөлүнгөн. Былтыр болсо 7 миллиард 910 миллион 498 миң сом каралып, жогорулады. Персоналдык ассистент, башкача айтканда дайыма бирөөнүн кароосуна муктаж болгон мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды караган камкорчуга мурда 4000 сом эле төлөнчү. А былтыркы жылдан баштап 6300 сомго жогорулады. Бул үчүн бюджеттен 491 миллион 589 миң сом каралса, былтыркы жылы 805 миллион 993 миң сом каралган. Интернат жатак үйлөрүндө жашаган майыптыгы барлар жана улгайган жарандардын бир күндүк тамак ашына каралчу төлөмдөр эки эсе көбөйдү. Цифраларга өтөлүк. 2 жыл мурун мамлекеттик бюджеттен 79 миллион 558 сом каралчу. Ал эми былтыркы жылдан баштап 166 миллион 938 миң сом бөлүнүүдө. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен былтыркы жылдан бери аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү жакырчылыктан чыгаруу максатында 2800 үй бүлөгө 100 миң сомдон кайтарымсыз акча каражаты берилген. А быйыл болсо, ушундай эле 10 миң үй бүлөгө 100 миң сомдон берилет. Бул каражат чакан ишкерлик менен алектенүүгө, эмгек кылууга шыктандыруу. Айгерим Жаныкул, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.